Ассалому алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен, жеке ишкерлер, бизнесмендер, баарыңыздарга жагымдуу жарыя. Бүгүнкү күндө ушул Чыңгыз Айтматов көчөсү, Эшим Кутманалиев стадионунун бет маңдайында ушул Ташмамбет ата тойканасы сатыкка чыгып жатат, туугандар. Экрандан алыстабаңыздар, мен сиздерге мына геолокациясын жакшылап дрон менен тартып берейин. Центральный парк, центральный мечеть, стадион, военкомат, мындайча айтканда, эң Таластын мыкты жеринде жайгашкан ушул тойкана бүгүнкү күндө сатыкка чыгып жатат. Экрандан алыстабаңыздар, мен сиздерге толугу менен тойкананын ичин болушунча тартып бергенге аракет кылам. Андыктан бул видео менен бөлүшкөндү жана лайк басканды унутпаңыздар. Сотиги 12, жалпысынан алганда баасы 220 000 доллар сурап жатышат. Бисмилла деп, азыр мен сиздерге ушул кире бериш жеринен баштап кирип тартып берем. Эшигинин алдыгы толук түрдө брусчаткаланган, навес жабылган. Жайкысын салкын, кышкысын кургак. Жана сол тарабында ушундай чоң пристройка бар. Биринчи этажы кафеси бар, экинчи этажда жатаканасы, толук түрдө санузел, кухня, полноценный, үстүндө квартирасы бар. Азыркы учурда ачкычтары жок экен, ошондуктан мен сиздерге сыртынан эле тартып көрсөтүп берейин. Сол тарапта, бул жак центральный парк, өзүңүздөр көрүп тургандай. Мына, буюрса, тойкананын ичине келип калдык. Азыр мен сиздерге ичине кирип тартып берейин. Бисмилла деп киргенде эле, мына бул жер кире бериш, фойе. Азыр экинчи этажга чыгабыз, бул тарабын мен сиздерге көрсөтүп берем. Жалпы банкетный зал бул жакта жайгашкан. Кененинен 200дөн ашык киши батат. Бүгүнкү күндө залдын акыбалы аябай жакшы, ремонту да жакшы. Даяр бизнес, туугандар. Кимде ким алып тойкана иштетем десе, ушул тойкананы сатып алсаңыздар болот. Мына, бүгүнкү күндө толук түрдө мебели менен, жасалгалары менен жана башка бүттүк нерсеси менен. Буларды да келишип, ээлери менен келишип, стол стульчиктери менен, балким, баардыгы менен калтырышы мүмкүн. Биринчи кабатын тартып берейин. Биринчи кабатта дагы ар бир кабинка өзүнүн декоративный жасалгалоосу менен жасалган экен. Жалпысынан алганда төрттөн ашык кабина бар, ар бир кабина өзүнчө стилде жасалган. Жана бул жактан чыгып баратканда бул жерде танцпол бар, өзүнчө чакан. Жана бул жактан кухняга чыгып кетебиз, туугандар. Бул жагында даараткана, очоккана жана башка баардык нерселер ушул жакта жайгашкан. Дагы бир ирет мен сиздерге көрсөтүп берейин. Туугандар, бул видео менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар.